Саламатсыздарбы коллегалар. Эрлан Кукулов, ынтымак партиясы. Коллегалар, могу жерде сөздөр чыгып атат да, жардамчылар боюнча, ак үйдүн ремонту боюнча, жана ошондой эле башка столовый боюнча да. Туугандар, мен ак үйдөгү столовый жок, немеси жок эле иштеп келгем. Иштей берсе болот, ишенип койгула. Биз бияка өзүбүздүн талабыбызды коргогондой келиптирбиз да, мындай жумушка келгендин ордуна мындай бизге ушул керек дегенге келиптирбиз. Могу жерде жада калса кээ бир депутаттар ручка кагаздарыбызды жок деп атасыңар да. Кабинеттериңердин ключун ала албай турсуңар. Силер эл өкүлүсүңөр да. Силер эгер өзүңөр кабинеттериңердин ключуңарды албай алса, ким күнөөлүү мындан? Алгыла ключуңарды. Биз бияка иштеген келдик, туугандар. Мындай суроолоруңарды токтоткула жанакы. Биз мындай машина керек эле, анан мындай машинасы жок иштегем. Тезирээктен бүтүрөлү. Кийинки сөз процедурный биринчи микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу. Өгөй балдар болот, өз балдар болот. Муну кулагыбызга күмүш сырга катарында илип алышыбыз керек. Канчалык кооз айтпайлы ушундай мамиле болот. Муну азыркы бийликте отургандар деле жарыя кылышпадыбы? Бизди колдогондор менен гана сүйлөшөбүз, калгандары менен сүйлөшпөй эле коебуз деп. Ошондуктан биздин ордубуз кандай болот, бизге кандай мамиле жасалат, дал биздин өзүбүздөн көз каранды болот. Саламатсыздар, урматтуу кыргыз элим. Мен Кудайбердиев Абдонурду басуулум. Абдонурум азыркы убакта 6 жашка толду. Балам эч кандай сөздү сүйлөй элек. Сүйлөшүнө себепкер болуңуздар кыргыз элим. Эл арасында сүйлөп, күлүп жүргөнгө не жетсин. Кыргыз элим, жардамыңыздарды аябаңыздар. Турция мамлекетинде операция болот деген үмүтүбүз бар. Врачтар кепилдик берип жатат, операциядан кийин сүйлөп кетет дейт. Үмүтүбүз бар. Кыргыз элим, сиздерден үмүтүбүз чоң. Жардамыңыздарды аябаңыздар. Кайдыгер карабаңыздар. Абдонурумдун диагнозу ЛПР синдром. Мындай балдар сүйлөп кетет дейт. Биздин операциябыздын суммасы $49,700. Азыркы убакта бизде 1 миллион сом чогулду. Берген аманатыңыздарды алып жатабыз, кыргыз элим. Бизден кайтпаса да Аллахымдан эки эселеп кайтсын сиздерге. Мындан ары да жардамыңыздарды аябай. Баламдын сүйлөп кетишине себепкер болуңуздарды суранам, кыргыз элим. Кайдыгер карабай жардамыңыздарды аябаңыздар. Реквизит номерлер өзүмө караштуу. М-банк Зинат деп чыгат 0333. Россия өлкөсүнөн котором деген мекендештерге Сбербанк бар 3798 Урумбек деп чыгат. Алдын ала Аллахым разы болсун сиздерден. Кайдыгер карабай жардамыңыздарды аябаңыздар. Ийилип куп деп турган болсок, бизди киши катарында көрбөйт. Бул бир. Экинчиси, оптимизация деген сөз абдан жакшы сөз. Оптимизация кылсак, биз президенттен баштап бардыгын оптимизация кылышыбыз керек. Конституцияда так көрсөтүлгөн. Аткаруу бийлигинин башында турат деп турат. Президент аткаруу бийлигинин башында турат дейт. Министрлер кабинетинин төрагасы деген түшүнүк жок. Баарына жеке өзүм жооп берем деген. Жооп берилиши керек. Оптимизация, урматтуу коллегалар, ушул жерден башталат. Эгерде биз бирөөнү жакшы көрөбүз, жаман көрөбүз бага карабастан, Конституциянын жана мыйзамдардын аткарылышын так сактаган болсок, биз өзүбүздүн алдыбызда абийирибиз таза болот. Ушул жол менен барабыз. Жогорку, эгерде мен төрага болуп калсам, жогорку кеңештин ар бир депутатына калыс мамиле жасабай турган болсоң, анда сен төрагалык милдетти да аткара албайсың, киши катарында дагы жигит болуп эсептелбейсиң. Айттым го жана, балапанды алам деген мышыктан кандай корган болсо, 90 депутатты ошондой кори алган азамат болуш керек. Материалдык, каражаттык, мына ушул маселелердин баарын айтып атат, биз оптимизация жасап атабыз деп. Кабинетте кирип көрүңүздөр, Кээ бир азаматтар мен алып келип койгонмун, өзүм алып кетем деп, эмеректерди да көтөрүп чыгып кеттир. Кээ бир жерлерге кирип көрүп атасыздар, киши кире албайт. Аны 3 күн тазалап жууш керек. Аман эле болуптур да, ушундай иштеп аткан нерседе аман эле болгон жогорку кеңеш экен. Ушул ак үйдүн ичи ошондой болуп аткандан кийин Кыргызстанды жөн эле коюш керек. Дастан мырза, мен ар бириңиздердин укугуңуздарды коргогонго даярмын. Рахмат. Рахмат. Убактым бар эле. Тураган фонд бар да, 30 миллион. Ушул
чыгашасы ачык болот деп убадан бере аласызбы? Төраганын фондун мен төрага болуп жүргөндө комитеттин төрагалары менен, фракциянын жетекчилери менен бүт баарын макулдашып, ар биринин чечими менен чогуу чечиш элекпиз. Бул бир. Оптимизация деп коюп турдагы кече мына 6-чы чакырылыштагы депутаттар бюджетти кабыл алганда 2 миллиард 800 миллион сом президенттин фондуна бериптир, кандай кааласа өзү билет экен. Мына ушул 2 миллиард 800 миллион сомду бир жигит каалагандай калчайт деп добуш берген азаматтарды карап көрүш керек. Эмне үчүн ушундай кылып бардыңар? Бул не деген каражат? Мунун баарын эсебин чыгарып көрдүк биз. Ага канча мектеп курса болот, канча бала бакча курса болот, дагы канча имараттарды курса болот. Жеке инсандын колуна жоопкерчиликсиз 2 миллиард 800 миллион сомду колдонгонго уруксат берген жогорку кеңеш аман болушубуз керек туугандар. А мен сиздерге убада берем. 30 миллион болобу, 3 миллион болобу, 3 сом болобу? Анын баары сиздердин алдыңыздарда чогуу чечиле турган маселе болот. Дастан Далбаевич, бүт аяктадыңызбы? Жок, акыркы суроом бар. Талант Турдумаш ошол суроого жооп берсе, акыркы андан болот. Фонд боюнча атайын комиссия бар. Коллегиалдуу чечилет. Ар бир фракциядан ошол жерге өкүлдөрү болот. Албетте фондду жалгыз бир адам чечүү тура эмес. Буга чейин ушундай болуп келген, мындан кийин да ушундай болот. Биз бүгүн мандатты алып сүйүнүп жатабыз, а бирок ошол эле кезде жогорку кеңештин кызматкерлер кайгырып жатышат да. Азыр кризис учурунда оптимизация деп көбүнчөсү жумуштан кетет. Ушул кызматкерлердин тагдыры кандай болот? Чындыгында көп эле мага келип атышат. Мен дагы ошол суроого жоопту таба элекмин. Ошон үчүн сизге ушундай суроону берип атам. Силерге. Рахмат. Кийинки сөз Жок, суроо болбоду. Акыркы бул. Биз тилекке каршы соңку мезгилдерде ушундай принципке өтүп алдык. Өзүмдүкү болсун деген принципке өтүп алдык. Карап көргүлө. Кайсы партия келет? Мектептин шыпыргычынан бери ошондон алмаштырып чыгат. Жогорку кеңештеги иштеп аткан кишилердин, эгерде жогорку кеңеште чындап туура иштеп аткан инсандар 3 жыл, 5 жыл иштеген кишилер болгон болсо, алар алтынга тете инсандар болот. Алар Кыргызстандын, кыргыз кесипкөйлөрүнүн алтын фондуна айланышы керек. Тилекке каршы кимибиз келсе кыргытырып, өзүбүздүкүн алып келип, ал жазалабы, жазалбайбы, билеби, билбейби, алмаштырып олтурушуга келдик. Аппаратты ушундай кылыш керек. Талап бирөө гана болот. Мыйзамды мыкты билесиңби? Өз ишиңе мыкты мамиле жасайсыңбы? Өз ишиңдин адисисиңби? Ким болсоң ошол бол. Биз бүтүн Кыргызстанбыз. Кайсы партиянын мүчөсү болсоң ошону бол. Бизге иштин натыйжасы керек. Инсандын кайсы партияда экендиги эмес. Мына ушундай принцип менен иштешибиз керек. Натыйжада туугандар. Барыңыздар билесиздер. Мыкты колунан бирдеме келе турган жигиттерибиздин кыздарыбыз бүтүндөй Кыргызстанды таштап, бүтөн жака чыгып кетип, жалаң кимдер калып атканын көрүп атасыздар. Дастан мырза, Кудай буйрса, биз өзүнчө парламент мектебин куруп, парламент мектебинен ушул аппараттагы иштеп аткандардын, адискөй инсандарды, мына Сатынды Дүйшенованы мен жакшы билем аябай. Качандан бери келаткан киши. Эгер ушул киши парламенттин мектебинен аппаратка келген кишилерди ушу кишинин кол астынан өткөргөн болсо, анда ар бириңиздер жыргап жеңил иштегенге шарт түзүлмөк. Рахмат. Саламатсыздарбы, коллегалар. Эрлан Кукулов, ынтымак партиясы. Коллегалар, могул жерде сөздөр чыгып атат да, жардамчылар боюнча, ак үйдүн ремонту боюнча, жана ошондой эле башка столовый боюнча да. Туугандар, мен ак үйдөгү столовый жок, немеси жок эле иштеп келгем. Иштей берсе болот, ишенип койгула. Биз бияка өзүбүздүн талабыбызды коргогондой келиптирбиз да, мындай жумушка келгендин ордуна мындай бизге ушул керек дегенге келиптирбиз. Могул жерде жада калса кээ бир депутаттар ручка кагаздарыбызды жоктоп атасыңар да. Кабинеттериңердин ключун ала албай турсуңар. Силер эл өкүлүсүңөр да. Силер эгер өзүңөр кабинеттериңердин ключуңарды албай алса, ким күнөөлүү мындан? Алгыла ключуңарды. Биз бияка иштеген келдик, туугандар. Мындай суроолоруңарды токтоткула жанакы. Биз мындай машина керек эле, анан мындай машинасы жок иштегем. Тезирээктен бүтүрөлү. Кийинки сөз
процедурный birinchi mikrofon. Саламатсыздарбы, урматтуу